بسم الله الرحمن الرحيم. Качан кыямат болот, муну бир гана Алла Таала билет. Эч ким муну биле албайт. 2012-жылы анан мындай болот же мынчанчы жылы мындай болот экен. Эч ким кыямат кайым болор күнүнү алдын ала башына келмейинче эч ким аны биле албайт. Балким, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга да бунун илими берилген эмес. Пайгамбарыбыз да мунун илим билген эмес. Кыямат анык качан болушун пайгамбарыбыз да билген эмес. Балким, кичинекей жана чоң деп уламалар белгилерине бөлүп кетет. Ошол белгилерини гана пайгамбарыбыз баяндап кеткен. Алдын ала мындай болот, кыямат жакындаганда мындай болот депчи. Ва юназзилул гайса, жана ошондой эле Алла Таала жаанды түшүрөт дейт. Демек, кайсыл жерге качан кандай жаан жаайт, буну деле Алла Таала гана билет. Башка эч ким буну билбейт. Түшүнүктүү, момун адамдын ишеними ошондой да. Истикра деп коет, изилдөө бар да. Мисалы, бир адам Бишкек шаарына келип калды. Жаңы келди, Бишкекти билбейт. Анан Бишкекте жүрүп, Бишкекте кимдер жашайт экен деп изилдеп атат да. Учурашты, сиздин улутуңуз кайсыл? Кыргызмын. Экинчи менен учурашты, кыргызмын. Ошентип, мисалы, миңдей адам менен учурашып чыкты. Бишкектин ар бир бурчтарынан жалаң кыргыздарга жолукту да. Анан ал адам чечим чыгарып атат, Бишкекте жашагандар жалаң кыргыздар деди да. Буну истикра деп коет. Изилдөө аркылуу чыгарган өкүм да. А изилдөө аркылуу чыгарган өкүм бул якинге пайда бербейт. Толук ишенимди маалыматыны чыгарбайт да, ишенимдүү эмес да. Изилдеди, туура, анын изилдөөсү боюнча жалаң кыргыздар экен, кыргыздар жашайт экен. А бирок чын чынына келгенде, мисалы, Бишкекте ар кандай улуттар бар. Туурабы? Түрдүү улуттардан бириккен шаар. Ошол сыяктуу эле, мисалы, изилдөө бар да. Кандай болгондо булут кайсыл жерге баса, кандай келсе жаан жаайт. Ошол боюнча изилдеп туруп айтышат да. Астрономиктер ошону изилдеп, ушундай ушундай болот экен, жаан күтүлөт депчи. Бирок анык айтса, бул адам баласыны эгер ушул аятка каршы чыккан болуп калат. Анык эч ким айта албайт, сөзсүз жаан жаайт депчи.